Ирандын түндүк чыгышындагы Харасан провинциясындагы Хаф шаары өзүнүн жергиликтүү музыкасы, өзгөчө дутардын, эки кылдуу алмурут сымал, узун моюндуу лютанын сыйкырдуу үнү менен белгилүү болуп калды. Хаф Ирандагы перс элдик музыкасынын эң алдыңкы мекендеринин бири. Бул жерде көптөгөн музыка чеверлери төрөлгөн. Осман Мухаммад Парас Хафтын эң көрүнүктүү музыкалык устаты. Баг араладым. Узун кипарисам аттин көрүнбөй калды. Жылмайган гүл бүчүрүм көрүнгөн жок. Османдын ысымы байыртадан бери Ирандын салттуу музыкасынын эң таасирдүү музыканттарынын арасында айтылып жүрөт. Осман агай дүйнөдөгү эң мыкты дутарчы. Харасандын мурасы болгон Дутар провинциясынын Хаф, Тайбат жана Тарбат Жаам шаарларында популярдуу. Мен өзүмдү ушунчалык бактылуу сезем. Кудайга шүгүр. 55-60 жыл ойногом. Менин ойногонумду баары угат. Өзүбүздүн өлкөдө жана эл аралык деңгээлде кол чабууларга татыдым. Мен ушул музыканын артынан болуп көрбөгөндөй сый көрдүм. Османдын жашоосундагы эң мактоого арзырлык нерсе анын өз алдынча музыкант экени. Атасынын каршылыгына карабай 10 жашында дутар чертип, акыры атак даңкка жеткен. Мен муну кайдан үйрөндүм? Так билбейм. Бирок билгеним, мен ойногондо көрүүчүлөр ыйлап жиберишчү. Учурда 91 жаштагы Осман ооруп жатат. Бирок бул анын биз үчүн дутар ойношуна тоскоол болгон жок. Мен бул музыкалык аспапты чын дилимден сүйдүм. Ага көңүл коюп үйрөндүм. Болбосо элдин шылдыңдаган сөздөрүнөн, же атамдын жасаган каршылыктарынан улам таштап кетүүм да мүмкүн болчу. Бирок мен аны жасаган жокмун. Дутар белгилүү бир аймакка таандык боло албайт. Бирок мурда ал Харасан тамбуру, гректердин пандурасын эске салган аспап болчу. Тагырагы ал ушундай аталган. Ал эки жип менен жабдылган. Азыр аны көпчүлүк шаарлардан тапса болот. Османдын өнөрүнөн жаралган музыка Хаф элинин күнүмдүк жашоосуна чоң таасирин тийгизген. Ал жактагы жаштардын көбү дутар үйрөнүүгө кызыктар. Дутар табияттан жаралган аспап. Бул аспапта тырмактар плектр катары кызмат кылат. Ал кургатылган жыгачтан, кургатылган жиптен жана кургатылган булгаардан жасалган. Дал ошол үч кургатылган буюм тайымдан ушундай жагымдуу добуш чыгат. Дутардын үнү адамдын рухун көтөргөн кереметтүү. Ал жер менен асмандын ортосундагы көпүрө. Музыкалык ритмдер жана үндөр адамдын кызыгуусун арттырат. Дутар менен жакындан таанышуу үчүн дутар жасоочу студия таптык. Дутардын жумшак жана жагымдуу үнү көп жагынан музыкантка жана аспаптын түзүлүшүнө жараша болот. Маанилүү факторлордун бири бул аспапты жасоо үчүн колдонулган жыгач, сарпталган убакыт жана колдонулган чеберчилик. Мен мындан 24-25 жыл мурун баштагам. А дегенде мен сингл менен машыгып, үйрөнүп алайын деп гана кыялданчумун. Бирок менин дутарга болгон кызыгуум муну менен аяктаган жок. Мен башында жакшы черте алчу эмесмин. Эгер ошол учурду баа менен баалай турган болсо, анда 2-ге 3-кө билсем керек. Канчалык черте албаганыма ачууланганым менен бул өнөрдү четке кагып да кое албадым. Бирок мени өксүткөн бир жагдай бул менин мугалимимдин жок болгондугу. Мен үчүн абдан кыйын болгон.
Мен жолуккандардын баарынан биринчи аспапты бүтүрүүнү суранчумун. Музыка адамдын рухун азыктандырат. Музыка угуу адамдын сезимдерин күүлөп, ички дүйнөсүнө тынчтык берет. Музыка башка дүйнөлүк сезимди жаратуучу асмандагы обон.